Ассалому алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман кечиңиздер менен! Ушул унаа сатылууда, Subaru Impreza, 2002-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, бензин, коробка механика. Парктрониктери бар. Баасы 470 миң, 440 миң сом экен айтылыш баасы. Спойлер, дөңгөлөктөрүнүн дискалары дагы оригинал, өзүнүкү куюлган дисктерде. Төрт дөңгөлөгү тең ушу кышкы липучкада. Мындай линзада экен айтмакчы, фаралар. Салонун өтөлү, айнектеринин блокировкаларынын баскычтары бар, туманниктерики бар. Бул жакта да ошол корректировка фар. Кондиционер, электро күзгүлөр, отургучтары велюр. Анан айтмакчы, могул жакта пониженный передачасы дагы бар экен коробканын. Микролифт. Айдоочунун отургучуна. Мына багажный отсек жагы кыйла чоң, кенен эле. Полноценный запаска отурат. Запаскасы барбы? Жок, запаска жок, полноценный баллон запаска турат да. Коюлат экен да. Ооба. Түшүнүктүү. Мына унаа от алып жүрүп турат. Мотору жаңы, контрактына коюлган экен, э? Жакшы эле чыктыбы? 10 000 километрдей жүрдү дейт. Ошол кепилдиги менен, гарантиясы менен коюлган дейт. Мотору дагы. Мынакей, теплоизоляциясы бар, резинасы өз ордунда. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, унаа жөнүндө маалымат бере кеттик, ички сырткы абалын көрсөтүп. Баасын дагы бир кайталап кетейин: 440 миң сом, кеми бар, нак эле акчага сатылат да. Алмашуу жолдору жок. Жок, алмашуу. Документтер жагынан баардыгы? Документ мен өзүмдүн атымда. Ушул айдап жүргөн жигиттин өзүнүн атында экен. Ош шаарында эле болот. Ош шаарында эле. Түшүнүктүү. Кошумчалай турган сөздөр барбы? Кошумчалай турган сөздөр жок. Жокпу? Анда байланыш номерди айтып коелу. 557. 0557. 01 01 08. 01 01 08. WhatsApp бар. Барбы? Ооба. Бар экен. Машина Kg каналы аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, ушундай кылып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.